Ассалому алейкум, урматтуу Москвада мекендештер, амансыздарбы? Сиздер менен кайрадан эле Москабар. Москабарда бүгүн өтө чоң жаңылык, жакшылык. Ушул туруп көрүп турган ак машиналар, мына көрдүңүздөрбү? 2019 жылы чыккан Hyundai Креталар. 2019 баары. Абалдары, состояниясы өтө жакшы, мына көрдүңүздөрбү? Ушул машиналар учурда выкупка чыгыптыр, туугандар. 15 машина, 15 машина. Кандай условиялар менен чыккандыгын азыр биз профсоюз KG. Ассалому алейкум. Ассалому алейкум. Таксыр, кандайсыз? Профсоюз KG командасынын жигити Тимурдан толук маалымат алабыз. Ассалому алейкум, урматтуу кыргыз элим, мекендештер, боордоштор, амансыздарбы? Баарыңыздардын орозоңуздар кабыл болсун. Бүгүнкү кадыр түнүңүздөр менен туткан орозоңуздар кабыл болсун. Туугандар, ооба, бизде бүгүн буюрса 14 штук Hyundai Creta автоунаасы чыгып атат. 1.6 автомат, 2019 жылкы, пробегтери примерно 100 миңдин тегерегинде. Эгер сиздер ушул автоунаалар кызык болгон болсо, первоначальный взнос 150 миң болуп атат. Анан айына 58 миңден 36 айга бөлүп төлөйсүздөр. 150 миң ичинде страховка, каско, ой, то есть страховка, ОСАГО, оклейка, оформление баардыгы даяр кылып, лицензияны даяр кылып беребиз буюрса. Чыгып таксиге иштейсиздер. Биздин паркта иштешиңиздер керек. Парктын проценти күнүнө 200 рубльдан алат. Андан тышкары бир эле Hyundai Creta эмес, башка биздин каалаган автоунааңыздар заказ кылсаңыздар болот. Camry, K5, кандай автоунаалар бар болсо, буюрса сиздерге жардам кылып, көмөктөшүп алып бергенге Кудай кааласа даярбыз. Демек, силерге ошол телефондор аркылуу кайрылып, өзү каалаган машинаны заказса болот экен да? Боло берет, ооба. Буюрса азыр жакынкы күндөрү дагы Кытай менен да договор кылып атабыз. Буюрса жакында дагы автоунааларды алып келгенге аракет кылабыз. К5ларды, Камрилер келет буюрса. Андан тышкары биздин дагы бир айтып кетчү нерсе: бизде иштегендерде путевой бесплатный беребиз, 60 штуктан беребиз бир айга. Преимуществобуз ошол, андыктан биздин паркка чакырабыз баарыңыздарды. Туугандар, мына уктуңуздар. Более подробно жакшы маалымат алыш үчүн өздөрүнүн Профсоюз KG деген YouTube каналы бар, туугандар. Ссылкасын дагы видеонун астына коюп коебуз. Ошол жерден дагы билип көрүп, күндө болгон жаңылыктарды угуп турсаңыздар болот, туугандар. Албетте. Андан сырткары дагы бир суроо: азыр эми ушул нерселерге эмнеден баштап силерге жазыш керекпи, катталыш керекпи, эмне кылып, ошол шарты жөнүндө айта кетсең. Туугандар, мындай, өзү негизи бизде азыркы клиенттерибиздин баары эле өзүбүздүн YouTube каналдан кеңири көрүп келгендер. Мынакей, бул жерде жүрөт балдарчы. Бул бул ээлери экен уже да? Ооба. Автоунааларды биз алдын ала бизге ишеним көргүзүп, Якутиядан, башка Россиянын булуң бурчу менен иштейбиз да. Башка жакта жүрсөңүздөр деле, акчаны которуп койсоңуздар, анан биз чогултуп туруп, группа кылып алып чыкканга аракет кылабыз да. Оптом алып чыкканда арзаныраак да болот. Ошо акчаны вперед бересиздер, анан кийин биз ошо азыр мурда 15 күн деп айтчык эле, азыр машина аз болгондугуна байланыштуу бир 30 күнгө, 30 күндөн да ашып уланып калып атат да, машина табыш кыйын болуп калып атат. Акчаны алдын ала бересиздер, анан кийин машина чыккан күндөн кийин 20 күн убакытта биринчи платеж келет. Ошол платежду анан айына бирден төлөп кете берет буюрса. Демек, туугандар, уктуңуздар, экрандагы телефондорго кайрылып, брондоп, жигиттер менен байланышып, толук маалыматты алып, ушул машинанын ээлери болуп калышыңыздарды, шансты колдон кетирбеңиздер. Алып, кадимкидей таксиде минип, выкуп кылып, өзүңүздөргө өткөрүп алсаңыздар болот экен. Азыркы учурда бир бешөө өтүп кетти окшойт. Азыр бул жерде беш алтоо өтүп кетти. Азыр уже жарымы кетти. Жарымы кетти да, биз реклама кыла элекпиз. Азыр ошо азы калды. Эгер сиздерге керек болгон болсо, шашылыңыздар. Эртең буюрса ГАИге алып барып, оформление кылып, лицензияга тапшырабыз. Келип жетишип калсаңыздар болот. Машина эконом класста иштейт, бирок кроссовер, бул кичинекей джип да. Бизде Кыргызстанга ылайыктуу машина, 3 жылдан кийин аябай жакшы машина болуп берет деген ишеничтебиз. Запчастьтар боюнча айтып кетсек, азыр көп эле коркуп, запчастьтардан коркуп атат да, булардын запчасти болобу депчи. Туугандар, запчасттар кеңири эле экен, кеңири алып айдашып атат. Азыркы китайскийлерге караганда булардын запчастьтары көбүрөөк, анан арзаныраак экен. Андыктан коркпой эле келе берсеңиздер боло берет, туугандар. Туугандар, андан сырткары Профсоюз KGнин өзүнө караштуу автосервиси бар. Туугандар, сиздерге бир катар ичини көрсөтө кетели. Бисмилла. Ассалому алейкум, жигиттер, кандайсыңар? Ден соолук, иштер жакшыбы? Алып атасыңарбы? Биринчи эле, туугандар, мына. Өзүңүздөр көрүп тургандай, баягы эле жаңы машинени алып келип, уже мына обклейканы баштадык. Буюрса, таксиге даярдык болуп жатат азыр. Учурда обклейка болуп атат, көрдүңүздөрбү? Ушул жерде машинанын обклейкасын кылса болот, андан сырткары толук срочный ремонтторду кылса болот экен. Бул жерде стойкасы бар экен. Замена масла, замена деталей, анча мынча баягы таксиге өтө керектүү болгон такси кызматтарга ушул жерден өзүңүздөрдүн кызматтарыңызды көрүп кетсеңиздер болот. Мына шиномонтаж турат бул жерде, балансировка, өзүңүздөр көргөндөй неге. Андан сырткары, туугандар, неге бул жерде каалаган майларды өздөрү ушул жерден куюп алмаштырсаңыздар болот. Керектүү ключтөрдүн баары бар. Зал ожиданияны да бир көрүп кетели. Бисмилла. Мынакей, өзүңүздөр киргенде эле көрүп турасыздар, өтө жакшы, таза, кооз, ремонттон жаңы эле өткөн экен. Неге көрүнүшү, абалы өтө жакшы. Биздин баягы эң керектүү болгон расходниктер, көп жерден издеп отурбайсыздар, келип сразу алмаштырып кетесиздер. Кыргыздын нукура суусундуктары, ремонтту күткөнчө отуруп, ичип, кеңири салып отурсаңыздар болот. Неге Профсоюз Кейжинин автосервиси сиздердин кызматыңыздарда, туугандар. Андыктан экранда номерлерге кайрылып, 24 саат байланышта, WhatsApp иштейт, ошолорго кайрылып кетсеңиздер болот. Сиздерге дайыма кызматта, туугандар. Сиздерди күтөбүз. Туугандар. Туугандар, анда күтөбүз. Мен сиздер менен Тимур Курманбеков жана Москвабардын жетекчиси болду. Биз сиздердин колдооңуздар менен бийиктикке бирге жетебиз. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва Саламу алейкум, аман болгула.